Эми сен бийликти мактайт дейсиңби, менин мазамды келип жейсиңби? Андан Элмирбек иним угуптур. Акындар өтсөң ыргалат, 6 күндүк жалганда бул амандашкан сый калат. Азыр асылым устат болгондо, эй, Жогорку Кеңеш кадырын ал жоголгонун ырдамак. Илим билим тармагы тонолгонун ырдамак. Чегинен ашып уул кыздын аттиң чечингенин ырдамак. Эй, бале. Бирок чегине жетип чек ара калкым чечилгенин даңырдамак. Коңшулар менен кыргыздын алакасын ырдамак. Анан коктудан байлык истеген коомубуздун бүгүнкү аттиң залакасын ырдамак. Андыктан, иним, байкагын, мен ушундай сага кеңештин көбүн айтамын. Азыркы ырың укканда кичине башымды бир аз чайкадым, анткени устат Элмирбек намысың эле кыргыздын, нарктуулукту туюнткан, Айкөлдүн айтса баянын, ак калпак элдин уюткан, кайрыктарын укканда кайгысын элим унуткан, жол тапкан киши туюктан, асылым устат Элмирбек. Э, жан дүйнөнүң аруулап да, жабыккан жанды дарылап, ал жамыга болчуң улукман, жанын сайган кыргызга жан элең анык улутман. Жарыгым оң асыл устаттай эми жаралар бекен улуттан. Эй, баракелде.